Subhanallah, elhamdülillah, Allahu akbar. Sizге эмне болду, атаке? Азарга таң калып жатам. Ибрахим анын өзүнөн бүткөн баласы го. Аны өстүрүп чоңойтту го. Анын чынчыл, алдабашын, аманаткөй экенин көрдү го. Азардын көз астында өзүнүн баласы Аллахтын элчиси болду. Анын можизаларын көрдү. Ушунун баарын көрө биле туруп, кантип ал Аллахка ыйман келтирбейт? Ал муну менен эле тим болбой, өзүнүн баласы болгон Аллахтын пайгамбарына душмандыгын улантты. Азардын өз баласы Ибрахимге болгон душмандыгы кандай болгонун уккула эми балдарым. Мен кудайлардын кулумун. Мен кудайлардын кызматындамын. Кудайларга сыйынуу бул адал, жакшы жана берекелүү. Ибадатканаңарга киргиле. Кудайларыңарга сыйынгыла. Сен Аллахтын пайгамбары Ибрахим менен хижрат кылып келбедиң беле? Ооба. Мен Ибрахимдин атасымын. Ибрахимдин атасы? Ибрахим кудайларды сындырып жатса, сенин кайра бул бут кудайларга сыйынгыла деп жатканың кандай? Бул бут кудайлар деле сыйынууга татыктуу. Ибрахимдин дааватына зыяны жок. Бул кудайларга сыйынуу Ибрахимдин кудайына жакындатат. Мында эч кандай зыян же тоскоолдук жок. Ибрахим өзүнүн кабары менен мурдараак эле келсе болмок. Элдин баары туура жолду тапмак. Ооба, Аллахтын жолу гана акыйкат. Ким бул кайра жасалма кудайларды сатып жаткан? Эй киши, эмне кылып жатасың? Аллах Таала ширкти, куфурду жана бузукулукту арам кылганын билбейсиңби? Бул ишиңде токтот. Же сени буларың менен кошо талкалайбыз. Эй Ибрахимдин достору, кудайларды сата берем, токтотпойм. Эгер согушсаңар, мен да согушсам. Ата бабаңдын кудайына капыр болгон акмак. Чыгар кылычыңды. Ошондо Ибрахим чыгыш менен батышты бириктирген Харан шаарына көчүп кетти. Ал эми Харан шаары көчмөндөрдүн да, шаардыктардын да жери болчу. Ибрахим болсо өзүнүн үй бүлөсү жана адамдары бул шаардын четине жагашты. О Кудайым, о менин жаратуучум жана ырыскы берүүчүм, сүйлө. Эми кайда барам? Эми каяка кетем? Сен үчүн курмандык сойгум. Жашоомду сени менен байлагам. Сен кимсиң, о Ибрахимдин Кудайы? Сен кимсиң? Бул можизаларды көрсөткөн кимсиң? Харан иним сага душмандык кылам деп өрттөнүп кетти. Ага эч бир кудайлары жардам берген жок. Кимсиң сен? Ал аламдардын Раббиси. Ал Нухтун дагы Раббиси. Бардык нерсенин Раббиси ал. Ал жашоо берет, жана аны алат. Ал түөлүк жана ар нерсени башкарып туруучу, жаратуучу, жоктон бар кылуучу жана ага сүрөт, шекил берүүчү. Сенби? Сен Азардын ачуудуу селең го? Атам экөөңөр бири-бириңерди толуктаган бир бүтүн элеңер го? Сен да исламга кирдиңби? Ооба, аламдардын Раббисине ыйман келтирдим. Сен да ыйманга кел, о Нахур. Жок. Жок.
Азардын досу исламга келип, Аллахка, анын элчилерине жана китептерине жана периштелерине ыйман келтиргенден кийин Ибрахимдин шериктерине келип отурду. Харан шаарында жылдыздарга сыйынышат деп жатышат. Айдын кудайы Нанадагы булардын кудайы экен. Мисирде Сайнада дагы чоң ибадатканалары бар имиш. Нахур бизге келип, анан кайра атасы Азарга кетип калганын билесиңерби? Бул Ибрахим алейхиссаламдын дааватын алсыздатып коебу деп кыжалат болом. Аллахтын элчиси болгон кулунан кам санабай эле кой. Аллах Таала өзү аны асмандардын үстүнөн аскери менен колдоп турат. От күйгүзбөй койгон адамга кам санаба. Кыжалат болбо, о бир тууганым. Сиздин ыйманга келгениңизге биз аябай катуу кубандык. Сиздин исламга киргениңиз Азарга жана анын бутпараст досторуна катуу сокку болот. Ибрахим Нахурду көрүп, ага, сен эмне келдиң о Нахур? Ушул үчүн келдиңби деди. Анан атасы менен Нахурду дагы деле буттарга сыйынып жатканы үчүн жаман көрүп урушту. Биз динибизди жакшырбайбыз. Бул ишеним биздин каныбызда бар. Мен сага душман эмесмин, о Ибрахим. Бирок мен сенин кудайың, ааламдардын Раббисине душманмын. Анан Ибрахим атасына карап, о Азар, о ата, оозуңдан чыккан сөз аябай чоң күнөө болду. Мен сенден баш тартам, мен сенден алысмын деди да, балтаны алып, бут айкел кудайларын сындырып салды. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم О атаке, айтыңызчы, эми Ибрахим ыйманы жок каапыр атасы менен кантип мамиле кылат? Ибрахим атасына боорукер, кичипейил мамиле жасачу. Ага эч кандай жамандык кылбай, тескерисинче ага өтө жумшактык менен аны жакшы көрүп аяп мамиле кылган. Бирок Азар жакшыга жооп берген жок. Аллах Таала аруу, ага мактоолор болсун. Жана ал улуу зат. О Аллахым, атамдын жана инимдин жүрөктөрүн туура жолго сал. О Аллахым, аларды өзүң өз жолуңа башта. Аллахым, өзүң Ибрахимди Азар менен Нахурга кор кылба. О ааламдардын Раббиси. Апаң менен байкеңди эмне кылабыз, о намаш? Алар биздин кудайларыбызга капырчылык кылышты го. Мен дагы билбей калдым, о атаке. Мен аларды жакшы көрөм.
Аларды эмне кылыш керек? Ата, мен билдим. Айтчы балам батыраак. Сыйкыр. Аларды сыйкырлашыбыз керек, ата. Сыйкыр дейсиңби? Ооба. Алар Ибрахимден, анын дининен алыс болуусу үчүн алардын жүрөктөрүн сыйкырлашыбыз керек. Мындай күчтүү алардын жүрөктөрүн Ибрахимден алыстата турган сыйкырчыны билесиңби? Ооба, билем ата, билем. Ибрахим тамак ичүүгө шерик күтүп жатты. Анан ал жолдо келаткан абушканы көрүп калды. Ал Аллахка капыр болгон абышка Ибрахимдин чатырына кирип келди. Ибрахим болсо ал кишиге тамак берди. Анан ал абышкадан: "Сен алсыз, күчсүз болуп турганда бул рызкыны сага ким берди?" деп сурады. "Мага бул рызкыны Кудайым берди", деди чал. Ибрахим андан: "Кудайың ким?" деп сурады. От менин Раббим, от менин Кудайым", деди ал. "Суу отту өчүрүп коет го. Отко кантип сыйынасың?" деди Ибрахим. Чал болсо: "От менин Кудайым, анын сүрү жана улуулугу бар." Анан Ибрахим ал абышканы чатырынан чыгарып салды. Чал болсо тамагын таштап чыгып кетти. Анан Ибрахимге Аллахтан: "Роббиң бул капыр абышканы 60 жыл ушинтип ырыскыландырып келсе, сен болсо андан тамак ашыңды аяйсың" деген мааниде жээриген вахий түштү. Ошол замат Ибрахим ал чалдын артынан барып токтотту. "Эмнеге артымдан келдиң?" Ибрахим болсо болгон окуя жөнүндө Аллах Таала аны урушуп, вахий жибергендиги тууралуу айтып берди. "Сенин Роббиң мен ага капыр болсом деле мага болушуп сени уруштубу? Ал мага мээримдүү экен да." "Мен сенин Роббиңе ыйман келтирем, о Ибрахим. Күбөлүк берем, Аллахтан башка сыйынууга татыктуу Кудай жок. Жана күбөлүк берем, о Ибрахим, сен Аллахтын пайгамбарысың."